Саламатсызбы, кымбатты достор. Атым Мирбек, Улутсофт компаниясынын жетекчиси болом. Сиздерге бүгүн Иштап аттуу колдонмо тууралуу айтып берейин дедим. Бул колдонмобуз мобилдик колдонмобуз жакын арада иштелип чыкты. Мобилдик колдонмобуздун эң негизги мазмуну же болсо эң негизги пайдасы бул Кыргызстанда жашаган биздин жарандардын өздөрүнө оңой жумуш издөөсү жана жумуш табуусу үчүн бир платформа түзүп берүү. Өзгөчө мобилдик колдонмо катары иштеп чыкканыбыздын себеби бул мүмкүнчүлүк сиздердин чөнтөгүңүздөрдө ар дайым сиздер менен болуусу үчүн бир шарт түзүү эле. Дагы бир өзгөчөлүгү болсо, бул колдонмону жалпы республикада бардык региондорубуздун колдонуусуна ачуубуз. Биздин өлкөбүздүн булуң бурчунда жашаган Ак Талаада болобу, Чаткалда болобу, биздин бир туугандар, досторубуз, карындаштар, инилер бул колдонмону жүктөп өздөрүнө жумуш издешсе болот. Дагы бир өзгөчөлүгү бул колдонмону өзгөчө биздин чет мамлекетте жүргөн мигрант бир туугандарыбызга, жердештерибизге дагы Кыргыз Республикасында, Кыргызстанда жарыяланган вакансиялар тууралуу маалымат чогултуп, өздөрү балким бул жакта өздөрүнө жагымдуу иш тапкан болсо, мекенине кайтып келүүгө шарт түзөт. Үчүнчү дагы бир өзгөчөлүк бул колдонмобуз толук кыргыз тилин колдоосу. Сиздер колдонмону Play Market же болбосо App Store сыяктуу тиешелүү платформадан жүктөп алгандан кийин колдонмо дароо сизден кайсыл тилде колдонмону колдонгуңуз келет тууралуу бир суроо сурайт. Кыргыз тилин биз эң баштапкы тил катары тандадык. Мындан тышкары өзгөчөлүк катары бул колдонмобуз биз иштеп чыгып атканда колдонуучуларга оңой болсун деп өзгөчө жасалгасына көңүл бурдук. Аркасында болсо акыркы мезгилдерде маалымат технологияларында трендке айланган жасалма интеллект элементтерин колдонобуз. Жасалма интеллект биздерге бул колдонмону сиздер ичиндеги вакансияларды карап жатканда сизге гана жаккан, сизге гана таандык же болбосо сиздин каалоолоруңузга ылайыкташтырылган вакансияларды көрүңүздөргө шарт түзөт. Мындан тышкары колдонмонун ичинде ар кандай фильтрлар бар. Фильтрлар аркылуу тармактык негизде, жумуштун жыштыгы негизинде, же болбосо маянанын көлөмү негизинде, анан өзгөчө региондук негизде, мисалы сиздер Баткенде болсоңуз, жалгыз гана Баткен облусунда же болбосо Баткен шаарында же Кадамжай шаарында же Кызыл Кыя шаарында кайсынысын тандасаңыз ошол сиз тандаган аймакка ылайыкташтырып вакансияларды көрсөткөнгө мүмкүнчүлүгү бар. Бул колдонмобуз Жапон элинин жардамы менен Бириккен Улуттар өнүктүрүү программасынын колдоосу менен ишке ашырылды. Биздер жергиликтүү компания катары бул долбоорду биздин мазмунга, биздин түшүнүүбүзгө толук ылайыкташтырганга Улутсофт катары жардамчы болдук. Достор, дагы бир жагымдуу кабар. Биздин колдонмобузду 2 жуманын ичинде 5000 ашуун жараныбыз жүктөп алды. Биздер ушул колдонмобузду жүктөп алган жарандарыбыз өздөрү каалаган жумуштарды табат деген үмүттөбүз. Сиздер дагы ушул колдонмону App Store, Play Market жана App Gallery платформаларындан өздөрүңүзгө жүктөп алыңыздар. Сиз каалаган жумушту табыңыздар.